Ичинен, сыртынан келип, баягы текшерсе, жооп бере турган кылып туруп жасап атабыз да. Азыр бир эртең буюрса, чыгып калат бул машина. Бул толугу менен аркасы мына кара турганы, силер улапсыңар да, ушундай? Уланган, уланган. Ассаламу алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва. Учурда метро Соколиная Горада турабыз, МЦКда. Ушул көргөнүңүздөр Соколиная Гора. Ошондон чыкканда эле мына имаратты көрүп турасыздар. Ушул имаратта биздин тааныштарыбыз автосервис ачкан, Лидер KG деген жаңы автосервис ачкан. Местоположение боюнча дагы бир айтып кетейин: бул здание мына СВХны бойлоп келсеңиздер да болот. Жаңы түшкөн хорда СВХ, мына СВХнын алдында, бул жагында метро Соколиная Гора, ал эми сол жагында ушул көрүп турган көпүрө Измайлованын көпүрөсү, МЦК Измайлова. Алдында Партизанский метро бар, өзүңөр билесиңер. Ошол үчөөнүн ортосунда жайгашкан ушул имарат. Анда эмесе, ичини көрсөтүп, сиздер менен тааныштырып кетели. Азыр биринчи эле ичине кантип киребиз, ошол жолду көрсөткөнчө кирели. Жүргүлө, туугандар. Так, туугандар, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, имараттын алдында шлагбаум жайгашкан, туугандар. Демек, алдын ала пропускка номерлериңиздерди айтып коет экенсиздер Ватсаптан же Телеграмдан. Азыр номерлер жазылып турат экранда, көрдүңүздөр. Ошондон алдын ала айтып койсоңуздар, үч номерде автоматически ачылат экен келгенде. Так, мына, туугандар, шлагбаумдан өттүк. Эми имаратка чыгыш үчүн ушул эле подъездден кирет экенбиз. Мынакей, а болду, ушул жерге кире берет экенсиздер. Мына, туугандар, мына дарбазалар ушул жакындаганда ачылат экен. Мынакей, туугандар, сегизинчи этажга чыкканда мына указатель турат, стрелка, Лидер KG автосервис деп, көрдүңүздөр. Мына сегизге чыктык. Буюрса, ушул жерден, сегизинчи этаждан түз киребиз. Ушул дарбаза, вход автоматически ачылат экен жакындаганда. Лидер KG оң жакта. Мына стрелканы көрдүңүздөр, сол жака карап бурулат экенбиз. Неге? Мына, туугандар, сол жака бурулганда эле мына баннер көрүнөт, мына информационный, мына автосервис Лидер KG деп турат. Мына ушул үч бокс Лидер KGге караштуу. Неге? Бул жерде дагы баннер турат. Мына, туугандар, көрүп турасыздар, үч бокс. Бул жерде да азыр ремонт жүрүп атат. Бул жерде дагы бир машина турат подъемникте. Анда эң чекедеги бокстон баштайлы, бисмилла. Бул жерде азыр кузов оңдолуп атат экен. Ассалому алейкум, Эрмир, ден соолук жакшыбы? Иштериң жакшы, укам? Рахмат. Ачылып алдыңарбы? Ачылыш кут болсун, ишиңер берекелүү болсун, укам. Рахмат, рахмат, келиңиздер. Кантип атасыңар, иштер болуп атабы? Жумуштап, машинени алганбыз, ушу менен машина менен алек болуп. Бул эмне болуп түштү эле, бул машина? Бул машина аркасынан урулуп келген. Аркасынан урулуп, ремонт не подлежит болуп, бир эки жерге барса албай, анан бизге келген да. Бизге келгенде биз ушуну мына бул кесилүү келет, буну улап туруп, азыр өзүм заводской кылып туруп, мына өзүңүз көрүп турасыз, ичинен, сыртынан келип, баягы текшерсе, жооп бере турган кылып туруп жасап атабыз да. Азыр бир эртең буюрса, чыгып калат бул машина. Бул толугу менен аркасы мына кара турганы, силер улапсыңар да, ушундай? Уланган, өзү. Заводской болуп калды. Цвети кара машина. Ошон үчүн биз краскалап отурбай, сразу эле карасын алдык. Эми клиентти жалеть этип, арзаныраак түшсүн депчи, кара цветин тандап алдык. Мына, туугандар, кузовду көрдүңөр да, өтө сонун кылып, өзү кылып, заводской кылып, уже бүтөйүн деп калыптыр. До деген сүрөттү дагы коюп коебуз, бул жака келерден мурун кандай болуп урулганын, ошого карап баалай бересиздер мына кылынган иштерди. Любой сложность эме боюнча, ремонт боюнча, ким уста, 18 жыл, то есть 28 жыл стажы бар. Охо, 28 жыл. 28 жыл. Чейрек кылымдан ашып калыптыр да, жакшы. Так что без проблем, пожалуйста, келсеңер, сүйлөшүп. Демек, силерде любой кузовдун любой сложностьтагы ремонту боло берет экен да? Жасайбыз, баарын. Кандай абалда келсе дагы, аракет кылып жасап берет экенсиң. Өтө сонун, жакшы. Анда наркы бокстарды да көрөлү. Жүрүңүз, жүрүңүз. Кандай кызматтар бар экен мындан сырткары? Я бисмилла. Бир катар тааныштырып кете бер анда, мынабу подъемникте турган. Бул Фитте. жак мотор, ходовой, бул жерде ушу эме иштерин жасайбыз, крен жасайбыз, ходовой части, мотор боюнча, коробка боюнча. Ушул эки подъемникте балдар иштейт. Бул жак усталар. Туугандар, мына подъемниктерди көрдүңүздөр да, жаңы экен. Мына карасаңыздар, вообще жаңы, аспаптар жаңы, өтө сонун. Учурда мына жерде мотор иштери жүрүп атыптыр. Мына эмнелерин уже чыгарып, аккумуляторун алып, мына машинаны уже ремонт кылышып атты да. Бул азыр эмнесин оңдоп атасыңар бул машина Фиттин? Термостат. Термостат, а, жакшы. Андан сырткары электрика да бар экен, а, электрика бар. Автоэлектрика бар. Сварочные работы, сварка бар. Ходовой, мотор, крен жасай беребиз баарын. Өтө жакшы. Таксырлар, усталар, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Уста, бу жерде эмне кылып атасыз? Замена масла. А, жакшы. Замена масланы канча мүнөттө бүтүрөсүз? 10 минутта. 10 мүнөт, а? Без очередь келгендер сразу чыгарасыз? Замена без очередь будет. Ана, туугандар, заменага келсеңиздер, без очередь экен. Ассалому алейкум. Сиздердин машинаңыздар кандай? Канчадан бери келип атасыз? Биз ошо жакын достордон угуп келдик. Канчанчы жолу келип атасыздар? Жакын досторго скидка кылып атса керек. Ооба, постоянно келгендерге скидка. Эмир. Ооба, келиңиздер, туугандар, биз Удобный жер экен, жылуу бул жер экен. Байкебиздин мурунку сервисинде да барчубуз. Значит, Ал силер жакта постоянный клиент сервис, экенсиңер. постоянный. Жакшы. Биз барып, дайыма бар, усталар аябай жакшы. Ну, Ишеничтүү, э? Өзүбүздүн жердештер жакшы, жолу менен баардыгы Таза келишимдүү жер экен. түрдө баардыгы. Мындай, мына жердин запчасти, мынаны алып кел деш жок, колдон келишинче жасаганга аракет кылмай, анан Мына, болбой туугандар, алмаштырмай. Уктуңуздар, өзүбүздүн балдар баасыны келишип, каалагандай өзүбүздүн ценаларды коюп эме кылсаңыздар болот, келишим баада. Анан мына запчастьтар боюнча кичине көрсөтө кетсең, расходниктер. Мына дайыма ушул автомобилдин расходниктери бар, издеп отурбайсыздар, келип туруп, ушул келип эле алмаштырып кеткенге мүмкүнчүлүктөр бар. Андан сырткары майлар бар, антифриз, айнеке тоңбой турган средстволор, мына антифриздин түрлөрү бар, көрдүңүздөр. Моторный масланын түрлөрү бар, көрдүңүздөр. Ушул жерден эле прямо бачоктордон куюп берет. Мына G Drive'дыкы бар, Shell'дики бар, любой модельдеги, любой маркадагы автомобилге май табылат демек. Шиномонтаж дагы бар биздечи. Шиномонтаж бар экен, мына көрдүңүздөр. Аппарат жаңы, балансировка бар экен. Биздики помещение көп жерге салыштырмалуу жылуу. Мына ичинде отоплениялар бар, май жакпайбыз. Сыртта дагы көрдүңүздөр, э, сыртта дагы батарейкалар бар. Ичинде мына балдар, мына футболкачан жүрөт иштеп аткан балдар. Анан Жылуу келсе, экен да? Клиент ожидание, мына үшүбөйт. Таза экен, ана көрдүңүздөрбү, тазалыгын дагы видеодон көрүп турасыздар. Мына зал ожиданияны бир дагы көрсөтүп коелу. Мына демек, ооба, ожидание для клиентов, клиенттер үчүн баардык шарттарды кудай буюрса кылышып берет. Чай, кофе баардыгы ушул жерде болот. Жакында столдорду коюшат экен. Биздин убак 10дон 10го чейин иштейбиз. Иш күнүңөр без выходных? Без выходной иштейбиз, без выходной. Чалса келе берет да, любой күнү? Телефон чалып келе берет, пропускной режим. Чалып туруп номерин айтып койчу, үч цифраны, болду, ошо боюнча кире берет. Анан кокус түнү 1:30 чалып калса, мүмкүнчүлүк барбы бул жака алып киришке же? Мүмкүнчүлүк бар, себеби мен специально балдарды ушул жерде квартирага чыгарганмын. Если срочный, баягы экспресс болуп калат го, срочный эме болуп калса, чалса, мен балдарды жөнөтөм, жасап беребиз, эч эмеси жок. Болду. Демек, туугандар, эгерде түнү бирдеке болуп, срочный керек болуп калган болсо, чалсаңыздар, жакын арада балдар бар экен, келип ачып алып кирсе болот экен машиналарны. Туугандар, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, бул жерде замена масла, покраска, автоэлектрика, кузовной ремонт, ходовой части кылышат. Андан сырткары мотордун түрлөрүн кылышат, сварка бар, шиномонтаж бар. Адрес дагы бир кайталап кетели. Мына метро Соколиная гора, первая улица Измайловского зверинца 8. Астында телефондо турат: 8 985 527 41 14. 24 саат байланышта, WhatsApp, Telegram иштейт. Мына, туугандар, өзүңүздөр көрүп тургандай, эгерде машинанын кандай гана ремонту, кандай гана проблемасы болсун, ушул келип сервиске кайрылсаңыздар болот. Лидер KG 24 саат байланышта. Сиздердин баардык суроолоруңуздарга жооп берет. Анан дагы ошол WhatsApp менен Telegramды жазып коемун номерлерин, 24 саат байланышта. Эң негизгиси чөнтөк бап, ичи жылуу, таза. Андыктан сиздерди күтөбүз, туугандар. Дайыма тынч болуңуздар. Ассалому алейкум.